Элмира кандай? Жакшыбы? Альбия Коккоз мал жандыктан жугуп, адамдын боорун жабыркатып, жарактан чыгарган оору. Бул жолу бейтап ушундай ооруга чалдыгып, көлөмү чоң шишик боор аркылуу өткөн ири кан тамырды кысып калган. Эгер ал чоңое берсе, улам кысып отуруп, адамды алсыратып төшөккө жыкмак дешет адистер. Боордун артынан ичи менен нижняя полая вена деген бир кан тамыр өтөт. Бүт астындагы кандын баарын жүрөккө чогулткан сосуд да. Ошол кан тамыр. Ошол кан тамыр деген диаметры где-то бир 2 сантиметр, 2,5 сантиметр болуш керек. Бул кыздыкы 9 миллиметр болуп калган да. Ал деген циркулярно монтуп кысып калган. Анан жанагы кысылган кан тамырды алыш керек болуп калды. Анын ордуна протез 8 сантиметрлик протез коюп, ошол уникальность биздин регионго уникальность ошол болду. Кан тамырды дагы алмаштырган. Дарыгерлер бейтаптын боорундагы шишикти толук алып салып, мурда кысылып, кан жакшы өтпөй жаткан 4 сантиметр узундуктагы кан тамырды кесип, ордуна протез коюп оңдоп кетишти. Операциянын уникалдуулугу ушул. Буга чейин мындай операция биздин өлкөдө жасалган эмес. Эми жасалма кан тамыры бейтапка зыян келтирбейт. Өзүнүкү сыяктуу эле өмүр бою кадимкидей колдоно берет. Очень многим пациентам вот с такой патологией отказывают. Көп эле бейтаптарга ушундай диагноз коюлганда чет өлкөлөрдө операция кылууга батынбай баш тартып коюшкан учурлар арбын. Анткени жасала турган операция ири күрөө кан тамырга байланыштуу болгондо көп өлкөлөрдө тобокелге баргысы келбей коркушат. Ошондуктан биздин дарыгерлердин ушул аракетин, эмгегин, даярдыгын баалап, алкыш айтыш керек. Бейтаптын дагы акыбалы жакшы. Кудайга шүгүр, азыр өзү басып үйгө чыкканга камынып жатат. Чыккандан кийин ошо көпкө дарыланасың деди 3 жылга чейин. Ошо диета менен. Диета дегенде 3 айга чейин деп айтты. Дарыны болсо 3 жылга чейин дарыланыш керек экен да. Бул деле олуттуу ооруда. Дарыгерлердин баарына ыраазычылык айтам. Баарына тереңде тазим ден соолукта болсун. Врачтарыбыздын арты менен врачтарга биринчи ден соолук болсун. Ошолордун өмүрү узун болсун. Анткени ошолор бар, анан биз артынан бизде ден соолукта болобуз да, бизди карашат дегендей. Ушул жерден айта кетчү нерсе, азыр Кыргызстанда дагы дарыгерлердин кесипкөй командасы куралды. Боор менен бөйрөктү алмаштырган татаал операцияларды чет өлкөгө баргызбай эле ушул жерден жасаса болот деп кепилдик беришүүдө. Кичинекей оору болсо эле Индияга, Турцияга, Кореяга, акчасы барлар Германия, Израиль мындай карапайым эле эптеп тияктан бияктан үйүн сатып, малын сатып Индияга жөнөп атышат, Турцияга жөнөп атышат. Ушундай эле операциялар. Бизде деген уже 6 жылдан бери, 15-жылдан бери топтолгон команда бар. Бизде деген курировать этип аткан управ делами Каныбек Тургунбекович дагы, эми президент дагы в курсе, наверное, наших дел. 2015 жылы Марат Акимович Сагынбаев деген болгон, ошол бизди топтогон. Например, Индияда күнүнө бир клиникада күнүнө 2 пересадка жасайт. А биз бир пересадканы жарым жыл даярдап, 1 ай даярдап, вот ошону күчөтө албай атабыз да. Колуңуздан келет, жасай аласыз. Ооба, ал колубуздан келет, аны жасаса болот, аны Кыргызстанда жасаса болот. Адистердин айтымында чет өлкөдө жасалган операциялар кымбат. Экинчиден Кыргызстанга кайтып келген бейтапты көзөмөлдөп карап туруу дагы кыйын. Эгерде өзүбүздүн адистер жасаса, бардыгы көз алдында болуп, операциянын баасы дагы кыйла арзан болмок дешет. Тариел Чуңгулов, Эсентур Абыкеев, Ала Тоо 24.